41-Забур. Ырчылар тобунун башчысына. Корахтын уулдарынын үйрөтүүсү. Бугу тунук суунун башатын эңсегендей, менин жаным да эңсейт сени, Кудайым. Менин жаным күчтүү, тирүү Кудайды каалайт. Кудайдын алдына качан барып турам? Ар күнү мага: «Сенин Кудайың кана?» дешкенде, көзүмдүн жашы мен үчүн күнү түнү нан ордуна болгон. Ал жөнүндө эстеп, ички сырымды айтып жатам. Анткени мен көп эл менен, майрамдап жаткан топ эл менен бирге Кудайды даңктап, Кудайдын үйүнө кубаныч менен кирчү элем. Жаным, эмнеге чөгүп, эмнеге онтоп жатасың? Кудайга таян, анткени мен аны, куткаруучумду, Кудайымды дагы даңктайм. Жаным кыйналып, мен сени Иордан жеринен, Хермондон, Мицар тоосунан эстеп жатам. Сенин шаркыратмаларыңдын үнү менен туңгуюк туңгуюкту чакырат. Сенин баардык сууларың менен толкундарың үстүмдөн өттү. Күндүз Теңир өзүнүн ырайымын көрсөтөт, түн ичинде мен ага ыр арнаймын. Өмүрүмдүн Кудайына сыйынам. Өзүмдүн коргоочума, Кудайыма мындай деп айтам: «Эмне үчүн мени унуттуң? Эмне үчүн мен душмандарыма кордолуп, кыйналып жүрөм?» Душмандарым мени шылдыңдап, күн сайын мага: «Кудайың кана?» деп айтышканда, сөөктөрүмдү сындырып жатышкансыйт. Жаным, эмнеге чөгүп, эмнеге онтоп жатасың? Кудайга таян, анткени мен аны, куткаруучумду, Кудайымды дагы даңктайм.